5600 сомго деле жашаса болот. Бирок болобу? Чындыгында кыйын. Ооба. Эми сурооңуздун түпкүрүн түшүнүптүрөм. Бул жанагы эң төмөнкү көрсөткүчтү айтып атасыз. Жашоо минимумдун өлчөмү. Минимумду айтып атасыз да, потребительский корзинаны айтып атасыз. Анда эмне себеп менен биз дагы эле элди алдап атабыз да? Токтом негизинде ошол прожиточный минимумду бекитип, мына ошол жашаса болот деп атабыз да? Эми айла жоктун иши болуп атат да бул. Муну карап чыгайлы. Эми көрө атасыз го, бизде биз дагы эле ошол эле жумуштар менен жүрөбүз да, структура алмашуу, экинчи референдумду кылуу, жөнөкөй маселелерди биз карабайбыз да. Бизде дайыма эле саясат эле болуп калды да. Продуктылардын баасы өсүп атат, айлыктар өспөй эле. Социальный работниктер, пожарный, мына биз дайыма эле дарыгерлерди айтабыз, мугалимдерди айтабыз, почтальон. Вот ушундай кишилердин качан алардын айлыгы өсөт? Пенсия, пособинин өлчөмү. Урматтуу Дастан Далабаевич, качан деген суроого мен мындай жооп берет элем. Качан баарыбыз биргеликте өндүрүшкө тоскоол болбой, орто жана жеке бизнести колдоп, экспорттун потенциалын көтөрүп, импорттун киришин ушул азык түлүк болобу, башка продуктуларды азайганда гана көтөрөбүз.